Сүйкүмдүү жан, булар эки жаш. Чогулуп. Сүрөттөгү сүйкүмдүү жанбы? Ким ал ошол? Эки жаш. Асан ака эмес, э? Жок. Мына жерде аталардан суроо келди мага. Жеңишбек эми Самаранын жанына бара албай атабыз, жазсак катуу кетпесе керек. Сага бир айтып коеюн дейт. Жана «Атама» деген ырды ырдап берсин дейт. Мына аталардын батасын алсаң, эки дүйнөгөн болбойт деп айтып атыр. Эми сен ошол бир жандуу менен бир куплетин ырдап бериңиз. Албетте, жакшы болот. Аталар бар, мырзалар бар, ар бир үйүбүздө ырыс бар. Сиздер менен сыймыктанабыз. Алыңдайтып алыс жактан жел келет. Көптөн берки көңүл бугун жазамбы. Көздөрүнөн аккым келет эркелеп. Мен алыстан сагынганда атамды. Көздөрүнөн аккым келет эркелеп. Мен алыстан сагынганда атамды. Чоң рахмат, эми кетип калайын, э, Жеңиш. Жок. Ушу мени көрсө эле, ушу мени көрсө эле тийишкиңиз келе берет да. Жок, өзү, туугандар, Самара жаңы чыгармачылыкка келип атканда Эми бүгүн айтпай эле коюңуз. Театрга дагы келе эле мага жолуккан. Сиз тамадалардын жетекчиси экенсиз Ошто. Жеңиш ака, мен сиз менен иштешейин деп атам дегенде, мен тоготпой койгом, мен тоготпой. Мен жиндимин, мен жиндимин, мен өлтүрө турган адам жок. Тоготпой коюпмун мен муну. Мен мынчалык көтөрүлүп кетишини, Самара Каримова болуп кетишини билгенде алып албай белем, алып алдым. Экинчи, үчүнчү кылып алып албай элем. Азыр шакылдатып пул эсептеп үйдө жатат элем да, туурабы? Мына Асан илештирип алды, болуп кетти. Өзү жанакы ыр башкача ыр эле. Көздөрүнөн өпкүм келет эркелеп, мен алыста сагынганда Асанды. Жеңеше, азыр боло береби экинчи? Болбойт да уже. Элдердин алдында эми уурсам капа болосуз. Тамаша, албетте, тамаша болгон жакшы, үй бүлөбүз менен жакшы катышып жүрөбүз, э. Анан көп нерсени айтып бердиңиз, ама жаман болот бул жагы. Чоң рахмат, той кут болсун. Тамашалайт, анан ишене албаңыздар, экөөбүз сүйүшөт экен. Чычалаган чын болот, айтып коеюн.